Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу жалпы жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн. Камбардан аттар чыгат, туугандар. Камбардан жаңы аттардын экөөнү көрсөтөбүз. Камбар мына менин жанымда, азыр саламдашалы дагы, аттар боюнча сурайлы. Камбар, ассалому алейкум. Кандай, укам, жакшысыңбы? Ден соолук кандай? Ден соолук анча эмес окшойт, Камбар. Кол эмне болду, кол? Ызы чыгып койдуңбу? Камбар, кандай жаңылыктар бар? Жаңылыктар? Жаңылык, ака, жаңылык өтө көп бизде. Жакшы жаңылыктарың бар экен, а? Жакшы жаңылыктар бар. Биринчисин башта. Биринчисинен баштасам, ака, ушул элдерге көп ат саттык. Көп жака. Жакшы ниетте улак берейик деп атат элек. Мына үйдөгү семья мененчи. Былтыр кичине ат алып койгон эле. Ушу быйыл колдон келишинче жакшы кылып улак берейин деп. Бата алуу максатында. Бата алуу максатында, эртең 5инде, ака. 5инде ушул жерде болобу? 5инде, кудай кааласа, Өзбекстан, Казакстан, көп жактан туугандар чыгып турабыз. Бизге менин тааныштарымчы. Чакырып кетем деп азыр айтып кой. Чакырып кетем, азырчы, кудай кааласа. Көп өзүбүздүн Кыргызстандан деле көп тааныштарды, ага, ака, досторду баары жогун, кудай кааласа, кийинки воскресенье 5инде улакка чакырабыз. Кийинки ушунда 6 күндөн кийин болот экен, а? 6 күндөн кийин. Мына, достор, кийинки 6 күндөн кийин, кудай кааласа, воскресенье күнү 5инде саар үйдө аш болот. Аштан чыгып Улакка, а? Улакка, кудай кааласа. Улакка эмнелер коюлуп атат? Улакка, ака, 10та кой коюлуп атат. 10 кой. 10 кой, беш тай. Беш тай. 5000ден беш жолу. 5000ден беш жолу, а? Чоң улак турбайбы? Алтын кур 100 доллар, анан калганын дагы акчалай. Сыйлыктар бар, а? Алтын кур бар. Алтын кул бар. А, болду, Камбар. Кудай кааласа, ошол. Анан экинчи жаңылыгыбыз, ака, Дубай боюнча көп адамдар талкуу кылышты, ака. Дубайды Тик Токто уже 700 000 адам көрүп коюптур да. Ооба, Тик Токтон, Ютубтан. Дубайды Казакстанга саттым, ака. Таразга саттым. Таразга кетти. Таразга биз Жандос деген агабыз алды. Ошол агабыз чыккандан эле сразу эле алып, ушу баракасын берип, уже жеткирдик, рахматын айтты. Жеттиби? Айтты. Дубай баягы неме, защитниктер менен кеттиби? Полный защитниги менен, жүгөнүн кошуп бердик, ака. Эриң кетпеди, а? Жок, эр кетпеди. Ошол, кудай кааласа, эми жакшы бир ат келди, эки ат келген. Жаңылыктарың жакшы экен, Камбар. Улакты жакшы өткөр, кудай буюрса. Рахмат, ака, кудай кааласа. Болду, анда аттардан баштайлы. Аттардан баштасак, бул, ака, мага келгенине 3 апта болду. 3 апта. Ушу 3 жумага жакындап калды да. Кызыл Кыя жактан келди. Жашы боюнча 8 жаш. 8 жаш. 8 жаш, ака. Аттын улагына 100% жок, ака. Чаптыңбы өзүң? Атты күндө ошо өзүм чаап атам. Күндө чаап атасың. Ушул колдор дагы, беттер дагы сыйлуу ушул аттан болот. Аттын улагына мен, ака, ошо өзүмдүн айылдагылар дагы сурашты, ака. Сурап атышабы? Дитке тур келбеди, эме кылбадым. Биз эми постоянно Ютубка чыгарабыз, ака. Бул эми, Камбар, чабыла берип, уже суутуп, сакын келип калган окшойт, а? Келип, ат нак карабайыр. Накачанный болуп калыптыр го. Накачанный ат, чисто карабайыр ат. Булчуңдарды карап. Любой жыйынга алып барып тура турган ат. Жаны эле кичине болсо, ака. Жаны чагырак, а? Жаны чагырак, ачыгы. Ушу бою 1.55 чыкса чыгат, чыкпаса чыкпайт. 1.55те. Бирок аттын жилиги, мүчөсү жакшы да, ака. Главное, аттын казыктары жоон. Казыктары жоон, таза. Санеттери дагы. Мына, басышты караңыздар. Чабылган. Эмне деген кличкасы бар? Кличкасы Тиктокко койдум эле, ака. Кличка эмне деп коебуз депчи. Эмне деп жазышты? Жинди кой деди эле, жинди коюп койдум. Жинди коюп койдуң. Жинди. Кайман аты Жинди. Жинди. Кабактары жинди бирок, ака. Караңыздар, кабактары арканкы эки туяк ак. Сан көчтөр. Үйүрү кандай экен? Үйүрүн сурабадым, ака. Үйүрүн сурабадың. Үйүрүн сурабадым. Чапсак болобу? Болот, ака, мына калаага өтүп эле бир кое берейик атты. Зака палбан, бир кое бересиң эми, а? Кое. Ана буксовать эткенди караңыздар. Тарт оозун. Зака сасын күчтүү чабып калыптыр го. Эми суутат. Такшалып атат, а, Зака? Такшалып атат. Ушул атта такшалды, ака. Зака дагыбы? Жана ат үйрөтөт экен адамдычы. Мына. Мына келе атат. Закажин деген атат. Колду көтөрүп кой, колду көтөрүп кой, колду көтөрүп кой. Зака менен Жинде. Поворотторду көрсөт. Поворотторду көрсөт. Кара, кара. Кара, буну талашып кетпегидей эле. Кудай кааласа, ака, мынау зака эми эле атка аралашып аткан адам ушунча эме кылып атат, ака. Эми биз минсек, бул аттар ойнойт болду. Баасын канча, укам, айт ошону. Баасын, ака, 1900 долларга алам. 1900 доллар. 1900 доллар. Жакындаштырып эле койдуң, а? Жакындаштырып. Эртең, бүгүн дагы, азыр дагы улакка кетет. Эртең дагы улак бар, келип, ака. Чабып көрө берсе болот. Дагы бир коюп коеюн, ара. Жаныбар. Болду, болду, болду. Ушул жак уже жетиштүү. Жетет, болду. Кийинкисин көрсөтөбүз, э? Болду, ака. Камбар, эми экинчи атка өтөлү, а? Экинчи атка. Экинчи атты көрсөтөлү биздин көрүүчүлөргө. Бунун чоң ат окшойт. Экинчи ат, ака, ушул чыкпайт эле бул азыр, ака, өзү айтканынан. Кошуп койдуң. Иштетебиз дегенден кошуп койдук, ака. Аттын жашы боюнча айтып кетсем, жазга жаңасы, ака. А, эми жаңасы болот. Эми жаңасы болот. Төрткө эми чыгат, а? Төрткө эми чыгат. Бою 1,70ке жакын, ака. 70ке. 70ке жакын чыкты. Ошо барып калат экен. Ат урбой экен. Келип өлчөп дагы көрүп алса болот. Улагы кандай бунун? Эмеси боюнча тишин көрсөтүп коем. Бир тишин көрсөтүп коеюнчу. Тагын эми айтат. Жаңасыга чыгып турду. Жаңасыга, уже. Үстү жок. Жок, үстү жок. Үстү жок. Улагы боюнча, ака, улагын өзүм салган атчы. Салып көргөнсүң. Өзүм салып көрүп, улак 100%. Жакшы киреби? Законный. Ат просто семиз да, туруп калды. Бул башка кан окшойт, линиясы эмес. Бул ушу өзүбүздө туулуп, тумшугун сыдырып өстүргөн. А, ушул жердеби? Бунун мүкөлөрү ям, энелери ям ушул жерде. Кандай аттар эле? Илгерки данчактардан. Ушу данчактарданбы дейм да? Азыр энесин дагы, үкөлөрү дагы полный ушундай сүт. Анан алтын сүт. Калганы мынау тутун, мына учарда улак болгондо тебелет алган да, ака. Ушул жери. Жеричи катты ачылып уже кайтып калды. Ошол жерин айтып койгула чыгып элечи, ошого ат семирип кичине туруп калды да. Туруп калган. Азыр чаппайбызбы ошондо? Атты эми бир эки кое берип көрөбүз. Бир эки кое беребиз, а? Бир эки кое беребиз. А так аттын мүчөсү, формасы бар жогу законный. Кыскасы, жакшы мал кылам дегендерге жакшы. Золотой ат экен да, золотой. Кудай кааласа, ака. Алдыңкы сол туягында ак, аркаңкы эки туяк. Эки туяк. Пешенесинде кашкасы бар экен, а? Тур бияка. Бер акачы. Зака, бир кое бербейсиңби? Өзүң этет, дукам. Аягы жеңил, ака. А, бул деле калышпайт экен, э? Аягы жеңил. Эми жакшы нерсе, ака. Таза мал. Таза, а? Таза мал. Улактан чыгып баягындай болгон жерлери жок. Тарбиясы жакшы келген. Тарбиясы законный, кудай кааласа. Болду, болду, укам, болду. Тормозду бас. Тормозу жакшы экен. Тормоздары эми тарбиясы жакшы эле алды, ака. Мында поворотторун кылып койгон укам. Поворот, поворот. Бияка. Баасын айтамыз. Камбар. Баасын, ака, 4000 долларга койдук. 4000 доллар. 4000 доллар. Эми акам ушул 4000 доллар деп койду, аз-маз кеми бар, ака. Кемин караштырасыңар, жакшы нерсе, бирок ким алса деле күзөй турган нерсе. Ат түзүү экен, түзүк ат экен. Мына кабактарын көрсөтүп коеюн. Үстүлөрү, а? Чоң ат издегендер үчүн экен да? Чоң ат издеген, жакшы ниетте ат кылам деген. А, болду. Үйргө койсо деле, ака, актайт деген. Бул линиясы жакшы. Таза, ушу линиясын жоготпой келатат. Боло турган ат экен. Кудай кааласа. Болду. Соодаңарга береке болсун анда. Рахмат, ака, сизге дагы ишиңизге ийгилик. Улакты жакшы өткөрүп ал. Камбар. Кудай кааласа. Кудай кааласа.